İşkerlerdi teylöö borbору расмий түрдө bir ay мурун açılgan. Anda biznes өкүлдөрүнүн мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөрдү, консультацияларды ыкчам жана толуктурду алуусу үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Ошондой эле борбор алардын шаардын кайсы райондук салык органына катталгандыгына карабастан кызмат көрсөтөт. В городе Бишкек больше месяца работает центр обслуживания предпринимателей. Бизди иштеп жатканыбызга бир айдын жүзү болду. Тагыраак айтканда бул долбоору юридикалык жактарда өкүлчүлүктөрдү жеке ишкерлерди каттоо, салыктар салыктык эмес кирешилер жана камсыздандыруу төгүмдөрү боюнча отчеттерди алуу, бажы төлөмдөрү боюнча карызынын жоктугу жөнүндө маалыматтарды берүү, банктык эсепти ачуу лицензияларды жана уруксаттарды берүү кызматтарын көрсөтөбүз. Бир айдын ичинде 1800 чамасында салык кызматын көрсөттүк. Бишкек шаарында 71300 кичи жана орто бизнес субъекттери иштейт. Анын ичинен 13000 юридикалык жактар, 58000 жеке ишкерлер. Мурун ишкерлерге кандайдыр бир төлөмдөрдү аткаруу же маалыматтарды алуу үчүн шаардын ар кайсы жеринде жайгашкан калкты тейлөө борборлоруна кайрылууга туура келчү. Эми борбордун ачылышы менен бардык керектүү документтерди 15 мүнөттүн ичинде бир жерден алууга шарт түзүлдү. Здесь мне понравилось, здесь очень вежливые сотрудники. Бул борбордун ачылганына кубанычтамын. Кызматкерлер кардарларга сылык мамиле жасашат. Экинчи жолу келишим бат эле жумуштарымды бүтүрүп кетип жатам. Бул жаңы деңгээлдеги тейлөө десем жаңылышпайм. İşkerlerge 50'ye jakın adis kızmat körsötöt. Kezekte turu elektronduk türde oyuşturulat. Teylöö borборунда salık kızmatı menen birgelikte 9 mamlekettik organ, Justiça Ministerliği, Salamattık Saktoo Ministerliği, Bajı kızmatı, Finansı Rınagın Jöngü Saluu jana Közömöldöö kızmatı sıyaktuu mamlekettik mekemelerdin teylöö bölümdörü jaygaşkan. Ошондой эле борбордо özün özü teylöö burçu karalgan. Кого отчёты электронные есть зона самообслуживания. Özün özü teylöö burcu var, salık boyunca отчётторду öz aldınca tögü köyüşkürler boyunca jaңылык болуп түшүнбөгөндөрдө көп болуп жатат. Кантип толтуруу керек, кантип тапшыруу керек деген суроолор арбын болуп жатты эле. Эми биздин борбордо 10 компьютер атайын ишкерлер үчүн бөлүнгөн. Ал жака отуруп салык боюнча отчётту толтуруп кетсе болот. Эгер түшүнүксүз болуп жатса, адистерибиз öz жардамын беришет. Кызмат көрсөтүүлөрдөн тышкары борбордо бизнес жолугушууларды же окутуучу семинарларды тегерек столдорду өткөрүү үчүн ишкерлерге 40 орунга ылайыкталган конференция зал бар. Ошондой эле ишкерлер телефон аркылуу борбор менен байланышып, консультациялык колдоо ала алат. Мырзайым Жолдошбекова, Тилек Аскатбеков, 5-канал.